бул сапар биздин өкмөт башчынын биринчи расмий сапары Россияга. Өзүңөр көрүп атасыңар, Россия тарап абдан көңүл буруп, баягы баардык протоколдук шарттардын баарын жасап атышат. Биз биринчиден биздин эки мамлекеттин ортосундагы соода саттыктын кеңейиши, транзиттик байланыштардын өсүшү, анан Россия тараптан баягы мүмкүн болсо инвестиция тартыш. Анткени азыр жашыл экономика боюнча, тоолорду сактоо боюнча, баягы балдардын билимин өстүрүү боюнча көптөгөн сүйлөшүүлөр бар да, жогорку президенттердин деңгээлинде сүйлөшүүлөр бар. Эми ошолордун баарын ишке ашыруу үчүн биздин өкмөт иштеп атат. Мен ойлойт элем, бул сапардын өзүнүн келечеги жакшы. Эки мамлекеттин ортосундагы баягы өкмөт аралык байланыштар дагы кеңейет. Анан негизгиси эки мамлекет ортосунда соода саттык менен инвестициялык байланышты дагы мүмкүнчүлүгү чоңоет да.